Кел, кел. Ай, молодец, молодец, кел. Соңкөл, кел. Ай, молодец, молодец. Ар бир аттын өзүнүн мүнөзү бар, өзүнүн кулк мүнөзү бар. Ошого жараша иш кылыш керек. Бирөө эркелеткенди жакшы көрөт, бирөө кичине кыйкырып турганды жакшы көрөт, «Эй!» деп. Анан бул как раз өзү мындай эркелеткенди жакшы көрөт. Эрке, биздин эркебиз ушул. Мисалы үчүн, ошо биздин эле кыргыз аттар бизге каршы кайда, мисалы, көчмөндөр оюнунда, мисалы үчүн, ар кандай таймаштарда бизге каршы ойноп калат деген коркунуч жокпу? Эми бул спорт да. Мисалы үчүн, эми баягы муктаждыкка карайт да. Бирөө акчага кыйналып турган кезде казактардан келсе, сатып ала берет. «Сен казакка сатпа, сен только бизге сатасың» деген андай андай болбойт го дейм. Андай спорттук карьерасын аяктагандан кийин аттар көбүнчө үйүргө алышат, тукум алышат дегендей. Ошол эле Бойканы Манас Ниязовго беришип, Манас Ниязов үйүргө салган. Буюрса, бир 3-4 жылда жакшы кулундар чыгып калышы мүмкүн. Менин билишимче, казакстандыктар деле өздөрүнүн аттарын бияка алып келишет, э? Ооба. Калган, мисалы үчүн, Россия же СШАдан келгендер, алар аттарды кайдан алышат? Бул жерде маселе мындай болот. Мисалы үчүн, Россия мамлекетине Мурас командасын бекиткен экен. Мурас командасы полный аттарын берет оюнга. Өзбектерге Таластын бир командасына дайындаган экен, алар берет дегендей да. Федерация ошондой кылып бөлүп койгон да. Жылкылар бир 100 метр, 150 метр нарыраак жүргөн экен. Бул жактан эле кыйкырып атып: «Балам, кел, кел, кел!» десе, баягы айгыр келип, жанына келип, «Баягы чөнтөгүңдө эмне бар?» дегенсип, мынтип атат да, түрткүлөпчү. Анан сабисин берип, конфетин берип, чекесинен сылап: «Балам, балам!» десе, нары көздөй чуркап баратат. Жанагы кичикей балага конфет берсең, сүйүнөт го, ошондой болуп эки жагын карап, ошондой бир окуялар болгон да. Острый деген легенда болгон. Азыр ошо Острый үйүрдө, азыр а дагы картайып, өзүнүн карьерасын бүтүргөн, үйүрдө. Буюрса, бир анын балдары чабылып атат, дагы балдары чабылат да, кудайым буюрса, ынтымакта чабылган кезинде. Кулагы кармап кетти убактынча. Негизи атты канча жашынан баштап көк бөрүгө даярдай баштайт? Негизи аттарды тай кезинде эле үйрөткөн жакшыраак деп ойлойм, менин жеке оюм да. Жакшыраак үйрөнөт баштары дагы. Көк бөрүгө кандай тапталат негизи жылкы? Өзү ар кимиси өзүнчө, ат чабышка өзүнчө дайындалат, көк бөрүгө өзүнчө. Эми көк бөрүгө аттарды көбүнчө биз эми дыханияларын ачып, эттерин келтирип дайындап беребиз. Анын баштарын улакчылар өздөрү дайындайт да көбүнчө аттарын. Негизи көк бөрүнүн аттарын багуу кымбатка турабы? Негизи азыр бүт эле нерсе кымбат го. Витаминдери бар, жемдерине кошулуп бере турган, алары да кымбат, сая турган полный. А бир айда, мисалы үчүн, канча чыгым кетет? Бир айда бир атка болжол менен бир 20-30 миңдей кетип калат го дейм бир айга бир атка. Бул жерде көп ат да, азыр көп эле акчалар кетет. Негизи аттар көп жаракат алышат болуш керек, э? Бул Ооба. аябай опасный бир оюн болуп аткан үчүн, ошол ар кандай деңгээлде жаракат алганда кандай багылат аттар? Аттар ар кандай болуп калат эми. Оюн учурунда травма алып калышат аттар. Ошонун өзүнүн уколдорун сайып, кичине эс алдырып, анан оюндарда аяп аяп чабып, ошентип сактайбыз аттарды. Атайын ветеринар барбы? Атайын ветврачыбыз дагы бар. Эме болуп сүйлөсөм, тынчыраак турат экен. Ат менен чабандездин мүнөзү адатта окшош болот деген чынбы? Окшош болот го дейм. Экөөнүн мүнөзү келишкен да, анан оюн көрсөтөт улакчы менен ат. Аттар менен машыгуу болуп өттү бүгүн. Аттарды текшерип, жаңы текшерүүгө келген аттар да бар болчу. Балдарга ылайыктап бүгүн канааттандырарлык даярдыгыбыз жогорку деңгээлде өтүп атат. Кудай буюрса, көкпар жана көк бөрү боюнча эки курама командабыз жакшы жыйынтык менен. Ийгилик көрсөтүп жаратабыз деп ишенем. Көк бөрү боюнча биздин угушубуз боюнча азыр сегиз мамлекеттен келген курама командалар катышат. Көкпар боюнча алты курама команда. Өзүбүздүн Борбордук Азиядан сырткары Венгриядан, Кытайдан, Монголиядан жана Ооганстандан командалар катышуусу күтүлүүдө. Ушул жерге тандалып келген балдар бул намысты эми каражаттан, материалдык баалуулуктардан өйдө койгон жигиттер. Буларга 24-үнө тең толук ишенем. Эртең таза, кызыктуу, жакшы оюн тартылып, элибизди жеңиш менен сүйүндүрөбүз деп. Жакшы настрой менен жакшы дайынданып атабыз, колдон келишинче, буюрса, күйөрмандарды сүйүнтөйлүк деп. Утабыз деген настрой. Утабыз деген ниет менен эмес, баардык командалар дайынданганда утабыз деп дайындандык го, биз дагы кудай буюрса утабыз деп дайынданып атабыз. Мен 2024-төн бери бир ат чаап келем азыр. Роки деген. Аябай ойнок. Башы элпек аябай. Мен өзүм негизи ошондой аттарды жакшы көрөм да чапканды. Экөөбүздүн мүнөзүбүз да келишет. Кандай сапаттары менен келишет? Ал да оор басырыктуу. 2024-жылы Казакстанга барып, мен анда көк бөрүгө ойноп, биз утканбыз. А кийинки команда көкпарга ойногон. Ошол жерден эми ал айтпасак да белгилүү оюн болгон, кандай болгону. Ушу өзүбүздүн элибизде, жерибизде болуп аткандан кийин ушу жоопкерчилик дагы чоң. Жакшы оюн кылалы деп атабыз, кудайым буюрса, жеңишти алып калалы деп атабыз. Эми биз, мисалы, мына көчмөндөр оюнун күтөбүз да. Эми өзүбүздүн Кыргызстандын ичинде бири бирибиз менен ойногон эмес, башка мамлекеттер менен ойногон жагат көбүнчө бизгечи. Ошол оюнду күтөбүз. Мурда жаштыгымда улакты баштап атканымда айткан, мындай элге утуш, утулуш эмес, элге көбүнчө кызыктуу оюн кылганга аракет кылгыла депчи. Күйөрмандарга ошо келип, коштоп, колдоп кетсеңиздер. Эми бул жакта эл көп болсо, эл коштоп турса, оюн жакшы болот, оюн шаңдуу өтөт. Күйөрмандар келип, тынч эс аман көрүп кетсин. Кызыктуу оюн тартуулаганга аракет кылабыз.